Салам, достор, салам, мекендештер! Сиздер артымда көрүп тургандай, бул Москвадагы сетевой ресторан KFC компаниясынын залы. Урматтуу мекендештер, «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору Москва шаарындагы KFC компаниясы менен дагы түзмөдөн түз келишим түздүк. Бул жака баардык иштейм деген биздин мекендештерди жумушка чакырабыз. Бул жакта 18 жаштан 50-55 жашка чейинки жумушка жөндөмү бар адамдардын баардыгын чакырабыз. Урматтуу айым жана мырзалар, жаштар, бир гана паспорт, регистрация, миграционка, үч эле документтин негизинде жумушка келсеңиздер, башка жактарын өздөрү жайгарып берет дагы, трудовой договорду дагы официалдуу түрдө түзүшөт. Андыктан кимде ким жумуш издеп жүргөн болсо же кыргызстандан жаңы келип, документтеринен кыйналып калган болсо, ошо KFC ресторандарына келип иштесеңиздер болот. Булардын азыркы убакта ошо Сокол метросундагы KFCге беш адам алышат, Бабушкинский метродогу KFCде беш адам алышат, ошондой эле Ярославский метродогу KFCге беш адам алышат. Баардыгы 15 адам алышат дагы азырынча. Кийин дагы 30 KFC точкасында жумуштарды кабыл алабыз. Урматтуу мекендештер, кимде ким жумуш издеп жүргөн болсо, жаштар болсо, бала чака кыздары болгон болсо, ошо биздин «Жакшы иштер бар» долбоорунун WhatsAppына жазылып, катталып.